Жамиля Ахматбековна баяндамаңызды оқтық. Бір жылда жақсы да игілік қалайыз ішіңізді. Кече денсаулығынан ұлан мүмкіншілігі чектеулі адамдар жана балдардың социалдық стационарлық мекемелерінде де қармалып тұрғандардың құқықтары, одоно бозулары, ошол жерде жылулық, санитарды, гигиеналық шарттар жоқ, бөлімдер суық, мөөнөт өтіп кеткен продуктыларды берілерін айттыңыздар да, бұл бойынша баяғы қиноның алдын алу ұлттық борборунун жетекчиси Бакыт мырза билгизди да. Мен сұрайын дегенім, эми Кудай сактасын, бүгүнкү күндө балдар үйүндө кыздардын коопсуздугун кароо канчалык деңгээлде жүрүп жатат? Мекемелердегиби? Ошол мекемелерге акыйкатчы институту системалуу түрдө мониторинг жүргүзүп келебиз. Ошол эле чыккан көйгөйлөр бар, финансы боюнча көйгөйү бар, каржылык жактан бар, ошол эле документтештирүү, ошол эле бир стационардан экинчи стационарга которуу маселеси да бир көйгөйлөр бар да. Ошондуктан акыйкатчы ар бир ар жылдык баяндамасында ушул сунуштарды берип келе жатабыз. Ошондуктан жогорку кеңештин депутаттарынан колдоо тапсак, ушул сунуштардын аткарылышын биз көзөмөлгө алып аткарсак иш жылат эле да. Азыр мына коомчулуктар кандай, мына ыдыкка кабылгандар да көбөйдү да. Зордук зомбулукка, ур тепкиге мындай алынгандарчы. Баягы кесиптештериңиз дагы айтты, ушул жаатта дагы мындай көзөмөлдү жакшы жүргүзүшүңүздөр керек да. Азыркы мына мекемелерде дагы айтылган кемчиликтерди эми айтып коюп гана турбастан мындай көзөмөлдү дагы күчөтүшүңүздөр керек да, Жамиля Ахматбековна. Анан мына экинчи маселе, бүгүнкү күндө мына СИЗОдо, ИВСде айлап баягы тергөөлөр жүрүп жатат деген сөздөр айтылып атпайбы? Жыл башынан бери ушундай мамилеге дуушар болгон канча мындай факты катталды? Бир жылдан ашык жүргөн жарандар боюнча. СИЗОдо, ИВСде жаткандарды бар. Негизинен бүгүнкү күнү СИЗОдо, ИВСде бир жылдан ашык жаткандар жок. Жарандар СИЗОдо болсо мындай тергөө жүрбөй, тергөөнү күтүп жаткандар көп деп айтылып атпайбы? Ушул боюнча маалымат берип коюңузчу. Тергөөнү күтүп мындай убакыт өтүп кетип да жаткандар көп деп атпайбы? Жок, бүгүнкү күнү мынау жабык жайларга, ИВС тергөө изоляторлоруна акыйкатчы институту системалуу түрдө мониторинг жүргүзүп келеби. Ошол эле кыйноолорду алдын алуу центри менен кошо, ошол эле спецпрокуратуранын да кызматкерлери биз менен чогулушат. Кандайдыр бир маселелер болсо ошол жакта эле жеринен чечилет. Бирок бүгүнкү күнү ИВСти мисалга алсак, 10 күндөн ашык жатканга болбойт, кармалганга болбойт. СИЗОдо болсо тергөө изоляторлорунда биздин мыйзамыбызга ылайык, кылмыш жаза кодексинин талаптарына ылайык, мисалга алсак, тергөө маалында бир жылдан ашык ошол кармалып жатканга жол берилбей, жана сот органдары каралып жаткан маалда бир жылдан ашык кармоого тыюу салынган. Ошол эми мындай укугу бузулуп жаткандар мындай жок бекен иши кылса? Мөөнөтү боюнча бүгүнкү күнү укук бузулуп жаткандар жок. Укугу бузулгандар жок, э? Мөөнөтү боюнча жок. Кандай укук бузуулар бар экен анда? Бизге негизинен абакта жаткандар эми кармоо шарттары боюнча арызданышат. Анан ден соолугунун маселелери боюнча кандайдыр бир арыздарды жазылса, ошол бир жарандык мындай профильный тармактык больницаларга жиберүүгө бизге көмөктөшүп бериңиз деген арыздар келет. Ошол эле ур токмокко алынгандар боюнча, ошол эле кыйноо бизди кыйнады деген да арыздар келип түшөт. Ошолорду сөзсүз дароо эле барып ошол фактылардын баарын текшеребиз. Анан Жамиля Ахматбековна, мынал жер жерлерде детдомдор дагы бар да, эми силер баягы финансына кийлигише албайсыңар, бирок ошолордон да көп кабар алып, бүгүнкү күндө баягы орозо мезгилдеринде кайрымдуулук кылган жарандарыбыз да көп да. Ошолорго берилип аткан баягы жардамдар, кайрымдуулуктар канчалык деңгээлде жетип атат? Ошол детдомдордогу балдардын укуктарын дагы бузулуп атабы, кандай тарбия алып атышат? Эми биз жаман дегенден алыспыз. Ушул боюнча дагы бир жакшы өз көзөмөлүңүзгө алып, баягы региондорго чыкканда кирип карап жолугуп койсоңуз, ушулар менен дагы тыгыз иш алып барсаңыздар да, ийгилик каалайбыз ишиңизде. Чоң рахмат. Сөзсүз көңүл бурулат.